Адам затынын бир жеңилиши бар, Кудай көрсөтпөсүн. Адам затынын деп, мен ар бир адамдын жашоосунда бир жеңилишти айтам. Бул эмне болгон жеңилиш? Бул шайтандын жеңиши. Кызык шайтандын кылыгы. Кээде тан берүүгө аргасыз болосуң. Шайтандын кылыгына кээде тан берген аргасыз болосуң. Кылгылыктын баарын кылат, бирок өз оюнда көрүнбөйт. Ал ушундай технологияны жүргүздү, ушундай пиарды жүргүздү, адамдар шайтанды мистика деп калды. Жок, ал жок деп калды. Бирок бүт кылгылыкты ошол кылды. Пикирдин баары адамга ошол шайтандан келди. Азгырыктын баардыгы шайтандын каражаты. Азгырык шайтанга берилген өзгөчөлүк. Адам бир нерсеге кумарланды — шайтандан. Адам бир нерсеге азгырылды — шайтандан. Аллахынан эркиндикке чыгам деди, Кудайдан эркиндикке чуркады, Кудайдын кулдугунан эркин болгусу келди. Бул каяктан? Бул шайтандан. Шайтан ушуну айтты: «Сен Кудайдын астында кул болуп жүрөсүң, эркин болбойсуң», — деди. Анан биз муну эркиндик деп кыйкырдык. Эмнеден эркинбиз? Кудайдан эркинбиз. Бул шайтандын жеңиши болду. Бирок мусулман буга жеңилбеши керек. Мусулман билиши керек: шайтан бар нерсе, ал бизге эң зор жана эң чоң, эң үлкөн жана алп душман. Муну Жаратуучу өзү айтып атат: «Эй, адам, билгин, шайтан сага анык душман», — деди. Бирок биз буга ишенбедик, себеби көпчүлүк ыйман келтирген эмес көзгө көрүнбөгөн нерсеге. Шайтан бар нерсе. Эми биз ушул шайтандан сактанып жашайбызбы же шайтан бизге классташ болуп калганбы, өнөктөш болуп калганбы, курбу болуп калганбы же биз көнүп калганбызбы шайтанга? Биз ушунчалык көнүп калдык шайтанга, ансыз жашообуз бизге кызыксыз. Ал баардык нерсени жалтырак жултурак кооз кылып көрсөтүп берип, жашообузду өзгөчө бир шаңга бөлөп койдубу? Биз ушул шайтандык экенин көрбөй калдыкпы? Демек, бизди да жеңгени турат ал. Шайтандын бар экенине ишенсек, андан сактанып жашоого зарылчылыгы келет. Андан сактанып жашоо бизге зарыл болот. Шайтан бар жана сак бололу.